Күнөөкөр болгондорду түшүнүп кечирели, кол сунуп муктаждарды жетелеп ээрчители. Токтобой өтүп жаткан өмүрдү барктайлычы, жаңырып келип жаткан жашоону даңктайлычы. А мезгил кайра келбейт, кадырын сезеличи, ансыз да өмүр кыска, баркына жетеличи. Сөз адамдын ойлорун айтат, ал эми поэзия адамдын жүрөгүн сүйлөтөт. Поэзия — бул сезимдин тили, ойдун канаты, жүрөктүн сыры. Бекеринен адамдар айтышпайт: поэзия — бул адамдын жан дүйнөсүнүн үнү деп. Андыктан бүгүнкү поэзия кайрыктарында дагы мыкты ырлар саптарына назар салабыз. Ушул жашоо. Жашоонун канча түрлүү жолдору бар. Кээ бири абдан кенен, кээ бири тар. Адамга түз жолду тандаш кыйын, себеби жаңылуу бар, адашуу бар. Жашоо бул, байкап турсам, өңдүү дөңдүү, кээде шаңдуу, кээде абдан өкүнүчтүү. Баардыгынан башыбызга салып коет тагдырдын сыноолору түрдүү түрдүү. Өкүнөбүз кылган ишке башты кармап, жашайбыз жакшы нерсе күтүп самап. Кыйынчылык башыбызга түшкөн кезде жалынабыз Жаратканга көктү карап. Жылуу үйдө жылуу тамак, энем болсо от жагат. Сыртта мезгил кыш кылыгы, муз айнектен баш багат. Кобурашып кичүү үйдө кубалашып ойнойбуз. Энем берет бөлүп алма, жейбиз, бирок тойбойбуз. Оюн күлкү оюбузда туш тарапта жөтөбүз. Таарынтышса бирибизди дароо жетип келебиз. Балабыз да кайгы көрбөй, кам санабай уктамай, үшүтпөстөн көмүр жакчу. Атам гана уктабай. Атек жакта иним, акем, а мен жатам биринчи. Үйүбүздүн тар экени мына ошондо билинчү. Болсо дагы андай үйлөр бири биринен кичине. Бакыт, сүйүү, чоң кыялдар бата берчү ичине. Шаар турбаган соң даптаяр колдо баары. Туура 5 күн, 5 түнүм жолдо калды. Ары басып шаарга да жеткен экем, андагыдай балалыгым эстеп экем. Жуунуп шаардын аппак ваннасына жуулуп, балалыгым кеткен экен. Ванна, унитаз, күзгү. Мен карабага заматта таппай калдым. Кайда калды байоо бир кара бала? Балалыкта ак жарда баткак кеччү, баарын жууп салган го аппак тепши. Атаң көрүү, шаар деген шаар экен да. Шаардын чоңу болбойт эй, тар экен да. Түп бири бирин тааныбас адамдарга түртүшкүлө деп салган жай экен да. Салам айтсаң улууга, ким элең дейт, сакалдуусу деле бир жан экен да. Эки Волга айдаган шаардыгыңдан эшек минген айылдык бай экен да. Шаар деген о шаар экен да. Чоң шаар деген болбойт эч, тар экен да. Байыса ырыс оңдогон ынак таппай, минүүгө эмес, көрүүгө бир ат таппай, жата калып шимиреген булак таппай. Шаар деген кокуй күн шаар экен да. Айылым келет эсиме сыздап, анан андагыдай сагыныч кыйнабаган. Агалар бар, Мурадил, Сардар деген, алар уктап жатканда ыйлап алам. Агалар бар, Мурадил, Сардар деген, алар уктап жатканда ыйлап алам. Талуу жериң жазайынбы терменин? Акылдуулар уялаган жердемин. Жаңылышам, ката кылам мен дегем, силер сымал периште эмес, пендемин. Жатып алып башкалардай жөн эле келбейт менин жакшы күндү келдегим. Буттан чалып сындаганда турмушум, өзүмдү өзүм камчыладым, жеңдедим. Бүгүнкү күн мыкты өтсө болгону, кызыктырбайт кечээким да эртеңим. Башка адамдар баалаш үчүн эң алгач мен өзүмдү айга, күнгө теңедим. Акыл айтып ушак кылсын артымдан, маани берип укпайм деле эл кебин. Өзгө жанды урганым жок өмүргө, өзүм үчүн жашаганы келгенмин. Арамы жок адамга оң карасак, ансыз деле адашып жол баратат. Көздөр менен сөздөрдөн абайлачы, көңүл деген айыкпас чоң жаракат. Орду көлдөн келе деп албасаң да, ойлоп кээде үйүңө барбасаң да, ишиң түшүп калган кезде издей бербей, ич жылытып саламдаш анда санда. Тагдыр эстен тандырат, солуктурат, таң калыштуу күндөргө жолуктурат. Адамдардан айрылып калуудан да адамдыкты жоготкон олуттуураак. Адам баласы бул дүйнөгө жалгыз келет, бирок аны ар дайым коргогон, күчтүү кылган бир ыйык жай бар. Ал анын үй бүлөсү. Үй бүлө бул сүйүүнүн башаты, ишенимдин уясы, жүрөктүн тынчтыгы орун алган жер. Үй бүлө бул жөн гана чогуу жашоо эмес, ал бири бирин түшүнүү, бири бирине таяныч болуу. Бир акылман сөз бар: бакыт чоң байлыкта эмес, ынтымактуу үй бүлөдөн жаралат. Андыктан бүгүнкү поэзия кайрыктарында дагы мына ушул үй бүлө тууралуу саптар жөнүндө угабыз. Атама күч кетип, алдандайып толуп турам, кубаныч, жакшы күндү торуп турам. Жаркыган дөөлөтүм жок жөлөй турган, жарым жан, жарым дене болуп турам. Күнөөсүн, бөтөнсүн ала бердиң, кошогун жоготууну сала бердиң. Жанымды берсем дагы пайдасы жок, тилимди тиштеп тиштеп кала бердим. Келер үмүттөрүм сезе берди, изденип ойлор дүйнө кезе берди. Өкүнөм баарынан да, армандуусу биз үчүн жашап жүрүп кете берди. Куттуу ажал максатына жете берди, күйүттү бул дүйнө безе берди. Балдарынын сый-урматын көрөр кезде о дүйнөгө атам узап кете берди. Апаке, азыр калып жаш бала жоруктарым, акылымды аздыр көптүр толуктадым. Ал убакта салынып ойночубуз апакемдин ар түрдүү жоолуктарын. Бири кызыл, бири жашыл гүлү бар. Апа, сенде анын ар кыл түрү бар. Ак жоолугуң салып койчу кез кезде, анда менин балалыктын үнү бар. Баягыда үйгө кирип барайын, беш алууга үй тапшырма жазайын. Кызыл жоолук салынып кой кез кезде, жаштыгыңдан элес сактап алайын. Жоолуктарың, апаке, жоолуктарың жытың бөлөк, сендей жанга жолукпадым. О, анда баламын да, а менин бала бойдон калгым келбейт десем да, балалыкты жаным дегдейт. Баладай болсоң, тагдыр ыйлатат да, болбосоң, байоолуктун баарын бер дейт. Билсем да жакшы жаман тарабымды, билсем да бийик койгон талабымды, билбегем ниетиме, абийириме жараша дос теңимди табаарымды. Канчалар мени жакын санабасын, тартамын өзүм турмуш арабасын. Түшүнбөй жүргөн экен бирок мен, апамдай болуп эч ким аябасын, атамдай эч ким жөлөп таябасын. Атакем эки дүйнө коргоп мени алуучу, эч нерседен кем кылбастан багуучу. Аздап ооруп калсам эгер кокустан, атакем бар жаным берип салуучу. Атакем бар эч бир көйгөй теңелбес, аталык бар мээрим өзү ченелбес. Атам барда аска зоом бар деп билем, салыштырсам бийиктиги Эверест. Ыраазымын. Алтын менин атам бар. Билем, ата, көп кетирген катам бар. Бир күн келип мээнетиңди актаармын. Жашасынчы орду бийик аталар. А силер билесиңерби, бул мезгил токтоо, өтө берет барктанбай, эч бүтпөгөн кербен жүрүп жаткандай. Же болбосо бир таланттуу режиссер биз жөнүндө кызык кино тарткандай. Өркүндөдү артта калбай замандан, эчен кино жазылбады адамдан. Өмүр өзү кызык болуп сезилет, эң таасирдүү тасмалардан жаралган. Сюжет татаал, ал алмашпайт башкага. Бирөө өлүп, жан кыйналып жатса да, айлаганча катышабыз баары бир. Кино бизге жакпаса да, жакса да. Кыска убакыт өтүп татаал жүк менен, анын баарын адамзатка жүктөгөн. Көтөрө албай тажап кетсең, биле жүр, өмүр кино, кызык кино бүтпөгөн. Өмүр өтө ыйык нерсе деп билип, бала кезден биз ушуга телчигип, азыр болсо анын баркын билбейбиз, авторуна келме гана келтирип. Баарын унут, эч ойлонбо, баш катырбайт оюбузда эч бир суроо. Колубузда коюлган жүзүм вино, ошол вино ашказанга жетерди да. Өмүр кино, кызык кино бүтпөгөн. Өмүрүмө өмүр кошуп тартуулар, негеремет баркы бийик асылдар. Жашоо мага ушунчалык кызыктуу, айланамды курчайт жалаң жакшылар. Издей берсең, кимде болбойт кемчилик, айтпай тиштен жүрө берем кечирип. Менин көзүм көргөн үчүн жакшыны коет окшойт терс сапатын бекитип. Өкүнүчтөр болсо оюм жашырсын, өткөн күндүн көрүп эстеп жакшысын. Убакытты пайдаланып туп-туура тосуп алам аруу таза жакшысын. Жамгырлуу кеч. Жамгырлуу кеч, таза аба көңүлдүү. Кайдасың сен? Сагындым го өзүңдү. Келчи жаным, күттүрбөстөн тезирээк, сырдашалы, узак болуп өмүрлүү. Сырт карайм, бийик өскөн дарактар, сейилдешип жай басышат адамдар. Ошолордун арасынан сени издеп карай берем, үзүлгөнчө карандар. Күн күркүрөп, төгөт жамгыр шатырап, төкчү дагы, төгө берчи дубурап. Дубураган добушуңа кошулуп, сени издеп ыр жазамын сана аркап. Төкчү жамгыр, тазарсынчы абада, эс алайын таасирленип бакчада. Бир өзүңдү элестетип сүйгөнүм, ыр жазайын таң шооласы атканча. Жылуулугун дүйнөнүн сенден сезип, улуулугун күндөрдүн сенден сезип, багыт алдык булуттун изи менен, бактыбызды келемин жерден терип. Азыр мына жашоонун көркү бизде, махабаттын, сүйүүнүн өртү бизде. Кубанычта айлансын ар жылыбыз, күн нуруна чайынсын тагдырыбыз. Эки бүтүн сан сымал окшош болдук, бөлүнгөндө калбаган калдыгыбыз. Бир басалы бакыттын турагына, бир чыгалы өмүрдүн кыраңына. Дүйнөбүздөн үзүлүп күмөнүбүз, эгиз болду кош согуп жүрөгүбүз. Окшош болуп баратат кыялыбыз, окшош болуп баратат мүнөзүбүз. Бир көрөлү балдардын энедешин, бир сезели бакыттын кереметин. Аппак сүйүү, сүйүү деген кимге гана тоорубас, тузагына ким чалынбас, оорубас. Узун түндө кирпик какпай чыгамын, алоолонгон аппак сүйүүм солубас. Кайда барсам, кайда жүрсөм сендейм, көрбөй калсам, Бир өзүңдү эңсейм. Таалайыма энчиленген гүлүмдөй кыялымда сени жанга бербейм. Махабатка ким алданбайт, болбойт мас. Сүйүү деген кимди гана тоорубас. Мен чалыксам, кубат берип турасың, алоолонгон аппак сүйүүм солубас. Элмирбек Иманалиев, «Жан дүйнөм жүргөн кезде жараланып». Жан дүйнөм жүргөн кезде жараланып, жан сырым төккөн элем сага барып, жаагымды алаканың аста сылап, жаш кеткен жүзүң ылдый салааланып, ширин ширин аңгеме куруп эрип, жаш болсоң да, сен көптү түшүнчүсүң. Жазгы күлдөй мен үчүн жайнап чыгып, жалбырактай кээде өксүп үзүлчүсүң. Биз үчүн биринде кең, биринде тар өмүрдүн айлар, жылдар мүнөтү бар. Менин бир эски жаман альбомумда сенин бир жакшы түшкөн сүрөтүң бар. Түтөгөн өмүрүмө жалын тилеп, сен мага бересиңби асыл жүрөк? Жыргалда жашабаган таза сүйүү ырларда жашаганын баары билет. Эркеледим көп ирет мастык менен, нени кылбайт өрт, шарап, жаштык деген. Эл көзүнчө өпкүлөп сени далай, эми өзүмчө азапты тартып келем. Мен соолуктум, көзүмдү турмуш ачты, сен жоолукчу, өзүңө айтып берем. Жөнөкөй бойдон. Эйлеген ойдо, эркерээк кыял жорукто, эм болчу кайра сөздөрүң жүрөк оорутту. Жөнөкөй болуп, жөнөкөй бойдон барайын, жөнөкөй бойдон сен дагы мага жолукчу. Себеби ошол жөнөкөй бойдон табышкам. Сен келип мага, мен барып сага алыстан. Жасалбай туруп жан дүйнөң мага сөз айтсын, жалтанам мен да жасалма болуп алыштан. Сезимдер барат ашыны улам күчөнүп, сен менен толор жарты жан менде бүтөлүп. Жөнөкөй болуп, жөнөкөй бойдон кезиктик, жөнөкөй бойдон жөнөкөй бүлө күтөлүк. Кечирим бербе, кечирим бербе мага, кечиргендей жөн жай эле бир. Унуткандай душманыңдын кылганын унутууга болбойт менин күнөөмдү. Кечирим бербе мага, аттең дүйнө бир кемдиги толбогон. Сүйгөн күнөө айтпай ичке жашырып, сүйүү күнөө келечекте болбогон. Кечирим бербе мага, максаты жок махабатты бектегин. Мүмкүн, сага бир учурда так ушул сүйүп жүргөн күнөөм менен эстелем. Ардактуу телекөрүүчү, мына ушун менен «Поэзия кайрыктары» көрсөтүүсү өз соңуна келип жетти. Кийинки көрсөтүүгө чейин амандыкта көрүшөлү.